Азыр 35те, өткөндө 4тө, 5те бергенбиз. 5те. 5те, азыр 25те алып келип атабыз. Тияктан келери менен берип атабыз да. Эми буюрса, 70те алып келип беребиз. Кудай буюрса, берип, аларды 70 демеймиге. Ону больницага, ол больница 60 болсо, Нарын районунун. Улан байке тууралуу айта кетсек, бул ошо коронавирус илдетине пайда боло электе эле ошо Нарын жергесине баягы тез жардам унаалары менен жардам берди. Уже аптекаларды күнүгө мониторинг кылып атабыз. Бияктан поставлять этип атат, келери менен сразу талап кетип атат дарыларчы жана керектүү дарылары. Анан бир Минздравтан атайын 20-22 позициядагы дарыны жазып беришти, мына ушул дарылар керек деп. Биз ошолор менен иштеп атабыз. Анан мүмкүнчүлүк болсо, ошол дарыларды О, аны да беребиз, буюрса, келе аткан жума. Ошонун тиги тизмесин берип коебуз. Ооба, тизмесин берип койсоң, беребиз. Кайсы дарылар керек. Кудай таалам бизге сынып берет ушуну, жана жакшы чыгалы, кутулалы. Ар ким өзүбүздүн ишибиз менен, биздин колдон келген жардам ушундай. Кудай буюрса, мындан да башка жардамды бере беребиз. Бул ооруну биргелешип жеңели, кудай буюрса. Кудай таалам баарыбызга узун өмүр берсин, чын ден соолук берсин, ооруп жаткандарыбыз айыгып кетсин, мындай апаттар кайталанбасын.